Саламатсыңарбы? Бүгүнкү биздин сабагыбызда дүйнөлүк суу ресурстары жана дүйнөлүк океандын ресурстары жөнүндө сөз кылабыз. Бардыгыбыз буга чейин жакшы билгендей, мурунку география курстарында биз силер менен жердин суу кабыгы гидросфера жана гидросфера жер бетинин 71%-ын ээлеп, жалпы көлөмү 1,5 миллиард километр кубту түзөрүн билип, анын негизги 98% бөлүгүн деңиз суу сейлерин жакшы билебиз. Эгерде гидросферанын структурасына кайрыла турган болсок, гидросфера бүгүнкү күндө дүйнөлүк океан, кургактыктагы суулар, атмосферадагы суулар жана тирүү организмдердеги сууларды жалпы жыйындысын биз гидросфера дейбиз. Ал эми ошол жалпы суунун 2%-ын түзгөн дүйнөлүк суу ресурстарына албетте бул кургактыктагы суулар, тагыраак айтканда таза суулар кирет. Демек, бул дарыялардагы, көлдөрдөгү, жер алдындагы суулар жана мөңгүлөрдүн суулары. Булардын бардыгы адам баласын таза суу менен камсыз кылат. Таза суу менен камсыз болуу бүгүнкү күндө албетте дүйнө өлкөлөрүндө бирдей эмес. Бүгүнкү күндө жер шарында 1,7 миллиард калк дээрлик суунун жетишсиздигин башынан өткөрүүдө. Климаттык шарттарга, суу ресурстары менен камсыз болушуна жараша, албетте дүйнө өлкөлөрү ар түрдүүчө көрсөткүчтөргө ээ. Түндүк Африка өлкөлөрү, Аравия жарым аралынын өлкөлөрү, Индия өлкөсү сыяктуу өлкөлөр бүгүнкү күндө таза суунун жетишсиздиги жөнүндөгү көйгөйлөрдү башынан өткөрүүдө. Өлкөлөрдүн адам башына суу менен камсыз болуу көрсөткүчтөрүн карай турган болсок, бүгүнкү күндө таза суу менен камсыз болгон алдыңкы өлкөлөргө Канада, Россия, Норвегия, Жаңы Зеландия, Конго сыяктуу өлкөлөр кирсе, ал эми акыркы орундарда Сауд Аравиясы, Индия, Египет сыяктуу өлкөлөр кирет. Дүйнө суу чарба балансы бүгүнкү күндө үй тиричилик суу менен камсыздоо, өнөр жайлык суу менен камсыздоо жана айыл чарбалык суу камсыздоо деп 3кө бөлүнөт. Эгерде булардын структурасын карай турган болсок, албетте бүгүнкү күндө таза суунун негизги бөлүгүн бул айыл чарбасы колдонот. Ал эми өндүрүш 21%, үй тиричилиги 11%га жакын. Эгерде суу пайдаланууну же болбосо керектөөнү жылдар боюнча карай турган болсок, 1961 жылдан 2014 жылга чейинки болгон диаграммада биз силер менен байкагандай, сууну пайдалануу же болбосо керектөө дээрлик бардык тармактарда жылдан жылга өсүүдө. Өзгөчө кескин өсүш бул сугатта байкалган. Адам баласынын жер шарындагы санынын өсүшү албетте аларды тамак аш азык менен камсыз кылуу үчүн сууну пайдалануунун керектөөнү жогорулаткан. Үй тиричилик суу менен камсыздоо. Орточо таза сууну пайдалануу бүгүнкү күндө бир кишиге 120-150 литр суткасына түзөт. Ал эми өнөр жайы өнүккөн өлкөлөрдө бул көрсөткүч 300-400 литрге чейин жетет. Албетте суроо пайда болот, киши башына суткасына кетирилген 120-150 литр суу орточо эсеп менен кайсыл тармактарда же болбосо кайсыл керектөөлөрдө колдонот деп. Эгерде диаграммага кайрыла турган болсок, бүгүнкү күндө суунун дээрлик негизги бөлүгү бул жуунуу үчүн жана бүгүнкү күндө көйгөй болуп эсептелген бул биздин саркынды сууларыбызды айдаш үчүн же болбосо кетириш үчүн колдонулат экен. Өнөр жайлык суу менен камсыздоо. Таза сууну негизинен завод фабрикалар колдонот. Эгерде кээ бир завод фабрикалар таза сууну өзлөрүнүн аппараттарын же болбосо өнөр жайлык технология техникасын муздатуу үчүн колдонгон болсо, башкалары сууну ресурс катары түздөн-түз колдонушат. Энергетика тармагы бүгүнкү күндө суу булактарынан 320 километр куб таза сууну колдонот. Саркынды суулардагы зыян заттар 90% тазалоочу жайларда тазаласа болот. Албетте булардын бардыгы бүгүнкү күндө көйгөй болуп эсептелет. Ал эми таза суунун эң негизги керектөөчүсү болгон айыл чарбалык суу менен камсыздоо, эң ири таза суу колдонуучу албетте бул айыл чарбасы. Айыл чарбасынын ичинен өзгөчө орунду
мал чарбасы жана мал чарбасына менен алектенген фермалар ээлейт экен. Себептен алар көп көлөмдөгү таза суудан колдонгондон тышкары көп көлөмдөгү саркынды сууларды дагы жаратат. Таза суу пайдаланууда пайда болгон көйгөйлөр. Бүгүнкү күндө өнөр жай ишканалардын саркынды суулар таза суу булактарына коркунуч туудурууда. Себеп дегенде көпчүлүк учурда пайда болгон саркынды суулар таза суу объектилерине аралашып кетүүдө. Целлюлоза, кагаз жана химия өнөр жай дарыялардын экосистемасын талкалоодо, суу сактагычтардын ойлонулбай курулушу дарыя экосистемаларынын кыйрашына алып келүүдө. Жана ушундай жер алдындагы суулардын булганышы ушул саркынды суулардын сарыгышынан жүрүүдө. Саркынды суулардын бүгүнкү күндө 3 негизги түрү бар. Алар өнөр жайлык, өзлөрүнүн келип чыгышы боюнча үй тиричилик же болбосо коммуналдык тиричилик жана айыл чарбалык. Саркынды суулар бүгүнкү күндө биз дүйнө региондоруна көз чаптыра турган болсок, айыл чарба саркынды суулар менен негизинен Азия региону көп булгай турган болсо, ал эми үй тиричилик же болбосо коммуналдык менен Түндүк Америка жана ошондой эле Азия. Ал эми өнөр жайлык саркынды суулар негизинен Түндүк Америкада көп чыгат. Таза суу дефицитинин себептери: шаарлардын өсүшү, өнөр жай борборлордун санынын өсүшү, тиричилик жана өнөр жай саркындылары менен суунун булганышы, дарыялардагы суунун азайышы, ошол менен эле биргеликте суу ресурстарынын өзүн өзү тазалоо мүмкүнчүлүктөрүнүн азайышы жана жер алдындагы сууларды ченемсиз пайдалануу болуп эсептелет. Суунун таңкыстыгы бүгүнкү күндө глобалдык масштабтагы көйгөйгө айланууда. Себеп дегенде күндөн күнгө суунун таңкыстыгы же болбосо жетишсиздиги байкалган өлкөлөрдүн саны өсүүдө. Ошол себептен Бириккен Улуттар Уюмунун прогнозу боюнча 2030-жылы дүйнө жүзү боюнча таза суунун жетишсиздигинен 25 миллиондон 500 миллионго чейинки адам орун которуштуруп мигранттарга айланышы мүмкүн. Дүйнөлүк океан ресурстары. Бардыгыбыз жакшы билгендей, дүйнөлүк океан ресурстары бүгүнкү күндө негизги түгөнбөөчү ресурстардын катарына кирет. Ал эми дүйнөлүк океан ресурстарынын курамына карай турган болсок, алар биологиялык ресурстар, минералдык ресурстар, энергетикалык жана рекреациялык. Анда буларга кеңири токтололу. Демек, бүгүнкү күндө деңиз суусунда запастар 137 миллион километр кубту түзүп, анын курамында 80ге жакын химиялык элемент бар. Ошондой эле бүгүнкү күндө негизги таза сууну албетте кээ бир өлкөлөр, суу таңкыстыгы байкалган өлкөлөр таза суу алуу үчүн деңиз суусун колдонушат. Минералдык ресурстар океандын түбүндө, алар шельфте жана материктин деңиз жээгине жакын жайгашкан жактарында, алар алтын, платина, алмаз, изумруд, фосфорит сыяктуу болсо, ал эми океан түбүндө темир, марганец конкрециялары, ошондой эле континенталдык шельфте казылып алынган мунай жана жаратылыш газдары дүйнөлүк казып алуунун 1/3 бөлүгүн камсыз кылат. Океан түбүнүн минералдык ресурстары бүгүнкү күндө өтө бай. Дээрлик ар бир материктин деңиз жээктеринде бүгүнкү күндө казып алуу иштери жүргүзүлүүдө. Ал эми өзгөчө негизги бай региондорду карай турган болсок, бул албетте Персия булугунун шельфтери, ошондой эле Аравия деңизинин жээктери жана Түндүк жана Норвеж жээктери болуп эсептелет өзгөчө. Энергетикалык ресурстар. Бүгүнкү күндө акыркы жылдары адам баласы электр энергиясын өндүрүү үчүн жалгыз гана кургактыктагы сууларды пайдаланбастан, бүгүнкү күндө деңиздеги эбегейсиз чоң аймактагы дүйнөлүк океан эгилеген суудан дагы электр энергиясын алуунун жолдорун ойлоп табышты. Ошонун натыйжасында бүгүнкү күндө толкун электр станциялары, агым электр станциялары, шамал электр станциялары жана геотермалдуу электр станциялар пайда болду. Жана алар өтө ыңгайлуу, ошондой эле дүйнөлүк океандын түгөнбөөчү ресурс экенин эске алганда, булар өтө бүгүнкү күндө замандын талабы болуп эсептелген станцияларга айланды. Биологиялык ресурстар. Адам баласы алгач дүйнөлүк океанды албетте биологиялык ресурстарын
пайдалана баштаган. Тагыраак айтканда, балык уулоо. Планетадагы эң кеңири биотоп болуп эсептелип, дүйнөлүк океандын бүгүнкү күндө курамында 180 миңден ашык ар түрдүү жаныбарлар жана 20 миңден ашык ар түрдүү өсүмдүктөр өсөт. Эгерде биз океандардын балык уулоо боюнча көрсөткүчтөрүнө кайрыла турган болсок, бүгүнкү күндө биринчи орунда турган океан албетте Тынч океаны, балыктын эң негизги бөлүгү Тынч океанда кармалса, ал эми Инд океанында эң аз бөлүгү бүгүнкү күндө ууланат. Ошондой эле бүгүнкү күндө кээ бир өлкөлөрдө деңиз жээктеринде марикультура жана аквакультура деген жаңы плантациялар же болбосо өсүмдүк жана жаныбарларды өстүрүү плантацияларын пайда кылышты. Рекреациялык ресурстар. Албетте бүгүнкү күндө адам баласы эң көп пайдаланылган негизги дүйнөлүк океан ресурстарынын бири бул эс алуу же болбосо туризм, башкача айтканда рекреация ресурстары эсептелет. Кээ бир деңиздер, тагыраак айтканда Жер ортолук деңиз, Кариб деңизи, Кызыл деңиздер, булардын бардыгы бизге жакын жана бизге негизги мисал болуп бере алат. Ошону менен эле бирге бүгүнкү күндө адам баласынын иш аракетинин натыйжасында дүйнөлүк океандын экологиялык проблемалары пайда болду. Алардын көпчүлүгү бул таштандылар менен, саркынды суулар менен жана океан ресурстарын туура эмес пайдалануу менен коштолуп жана байланышкан. Ушуну менен сабагыбызды жыйынтыктайбыз. Сабакта берилген тема боюнча берилген үй тапшырмабыз төмөнкүлөр. Демек, биринчиси таза сууну туура пайдалануунун бүгүнкү күндөгү заманбап жолдору кайсылар? Булар жөнүндө бир 3 түрүн жазсаңыздар. Экинчи, таблицаны толтуруу. Бул биз жогоруда сөз кылган электр станциялардын кайсыл өлкөлөрдө бар экендигин жана бул электр станциялардын кандай пайдалары, ошондой эле кандай көйгөйлөрү бар экендигин таблица түрүндө толтуруу жана марикультура жана аквакультура түшүнүктөрүнө аныктама жазуу. Көңүл бурганыңыздар үчүн рахмат.